Негатив жазган жымыкалар жабылат дейт депутат. Ташиев коррупционерлер менен күрөшүүнүн катал этабы башталганын жар салды. Кимдер жазаланат, кантип жазаланат алдыда кененирээк токтолобуз, амансызбы? Бозгундагы президент Курманбек Бакиевтен маек алып, сынга кабылган Кадыр Кошалиев элдик курултайдын төрагалыгынан кетти. Бирок убактылуу гана экенин өзүнүн соцтармактагы баракчасына жазды. Менин тегерегимдеги маселелерди делегаттардан жана адистерден турган комиссия тактаганга чейин курултайдын аксакалдар кеңешинин төрагасынын ыйгарым укуктарын убактылуу орун басарым Бейшенбек Абдыразаковго өткөрдүм. Азыр интриганы токтотуп, ишке маани берели. Элдик курултай жөнүндө мыйзамдын кабыл алышына салым кошолу. Менин элге ачык айта турган сөздөрүм алия алды да. Эскерте кетсек, Кадыр Кошалиевтин айланасында Бакиев жана Акаев менен болгон маегинен кийин чыр жаралып, аны кызматтан кетирүү талабы айтылып келген. Буга чейин УТРКдан дагы кызматтан кеткен. Уюмду бузбагыла, мен өзүм бузуп кетем. УКМК Батуми кафесин буздурган вице-мэр Нурдан Орунтаевты келтирилген 3 миллион сомдон ашык зыяндын ордун толтурууну милдеттендирди. УКМКнын басма сөз кызматы билдиргендей, Ташиев вице-мэр Нурдан Орунтаевка мындан ары Кыргыз Республикасынын жарандарынын укуктарын жана кызыкчылыктарын бузган мыйзамсыз аракеттерди жасоого буйрук берди. Белгилей кетсек, бүгүн Батуми кафесинин айланасындагы окуя боюнча вице-мэр Нурдан Орунтаев УКМКга суракка чакыртылганын 24 кейжи жазды. Кафенин ээси Орунтаев кызмат абалынан пайдаланып, мекемени мыйзамсыз буздурганын айтып арызданган. УКМКнын алдында Орунтаевти колдогон пикет дагы болду. Пусть Ташиев уходит сам туда, если он коррупционер. Пусть уходит, реально, пусть уходит, если он коррупционер. Пусть уходит. То есть почему он задерживает молодых? Пусть даст работать молодым спокойно. Но Орунтаев еще не был задержан официально. Ну он-то внутри. Ну, он только на допросе. Не, ну извините меня, на каком основании он на допросе? Он мэр, ему сейчас репутация портит специально, чтобы он не работал. Вы что, не понимаете, для чего это? Ему сейчас делают так, чтобы репутацию испортить, чтобы он больше не работал. Мэрии, чтобы он больше вице-мэром не был. Вы что, не понимаете, для чего все это идет? Потому что народ начал его активно поддерживать. Там даже написали будущий президент. Как только написали, что он будущий президент, его закрывает. Вы что, не понимаете, откуда ветер дует? Дым откуда идет, вы что, не понимаете? Ему сейчас просто хотят испортить карьеру и все. Я лично понимаю его, понимаете, поэтому я и вышла. Просто, понимаете, просто так сейчас человек... Смотрите, да, вот смотрите, она первая подошла с тупой, реально. Белгилей кетсек, 25 майда УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев мэрия тарабынан бузулган Батуми тамактануучу жайынын айланасындагы окуя боюнча жерине барып, ишти мыйзамдуулугун текшерүүнү тапшырган. Эске салсак, буга чейин мэрия кызматкерлери Жал Кичи районундагы Батуми кафесин бузушкан бузууга кафенин ээси каршы чыгып, окуя коомчулуктун көңүлүн бурган. Бир туугандардын баардыгын чогултуп, ушуну эптеп курдум. А бирок мен уур эмесмин да. Мен мамлекетке салык төлөп атам. Жердин немет атам. Бир 40 адамды иш менен камсыз кылып атам. Анан эмнеге мен эсли обменка куруп, лично өзүм неме кылсам анда бир жөн. Мен азыр жүрөгүм ооруйт. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев коррупция менен күрөшүүнүн экинчи этабы башталганын жана мурункудан дагы катаал чаралар колдонула турганын билдирди. Муну соцтук тармактагы баракчасына жазган Ташиевтин посту дагы кызыгуу жаратты. Анда ал убактысы аз калганын билдирген. Мындан улам Ташиев кызматтан кеткени жатабы деген божомолдор айтылып, УКМКнын төрагасы муну кайра түшүндүрүп берди. Эмнеге убакыт аз калды? Өзүңүз лично өзүңүз жөнүндө айтып атасызбы деген да сөздөр болуп атат да. Мына айтышка туура. Мен өзүм жөнүндө айтып атам муну. Себеби бул баардыгы жумуш менен байланышкан. Мен жеке турмушумду бул коомчулук алып чыга албайм, бирок жумуш менен байланышкан да. Себеби дегенде жумуш иштүү убактысы ушул улуттук коопсуздук мамлекеттин башкаруу убактысы менде деле азайып атат да. Менен бул жерде мындай төлөп отурбайм да. Туурабы? Мен бул жерде бир 10-15 жыл отурайын деген отурбайм да. Отурайын деген оюм болгондо деле андай мүмкүнчүлүк болушу мүмкүн эмес да. Мына билинип билинбей 2,5 жыл убакыт өтүп кетти. Демек биз шашышыбыз керек.
Биз бардык пландалган жумуштарга үлгүрүп калышыбыз керек. Регион телеканалына Маек курган Ташиев кызматты, ден соолугу жана алдыдагы иштер боюнча дагы токтолду. Маекте жакында көптөгөн чиновниктер камалат деген дагы коңгуроо кагылды. Айтымында эми ким коррупция менен түрмөгө түшсө чыкпайт. Биз коррупция менен күрөшүүнү, коррупция менен жана уюшкан кылмыш топтор менен күрөшүүнү биринчиден күчөтөбүз. Күчөтөбүз. Экинчиден мыйзамдын толук күчүн пайдаланабыз. Бул деген мурда биз ачык эле айтыш керек, коррупционерлерди кармаганда мисалы бир мамлекеттин бир 100 000 сом акчасын жеп койсо, ну ладно, сен 500 000 төлө же миллион төлөп туруп, мамлекеттин бюджетине төлөтүп туруп, андан кийин сотто аны штраф кылып, же болбосо мындай бир жеңилирээк жаза менен кутулуп койгон, кутулуп кетчиле да, азыр андай болбойт. Экинчи табын күрөштү. Биз мыйзамды өтө бардык мыйзамдын күчүндөгү катаал шарттар менен жоопкерчиликтен карап чыгабыз. Бул деген эмне? Бул деген ошол мисалы коррупционер колго түшө турган болсо, коррупционердин биринчиден мал мүлкү, үй мүлкү бүтүндөй тапкан ташыганын баарды конфискацияга жатат, жаткызабыз мыйзамдын чегинде. Бул бир. Экинчиден мыйзамдын чегинде каралган срокторун алат. 5 жыл болсо 5 жыл, 10 жыл болсо 10 жыл, 15 жыл болсо 15 жыл срогун алып түрмөгө кетет. Эми коррупция менен түшкөн адам мындан ары бизге эгерде түшөтүлгөн болсо чыкпайт. Болду. Мен ушуга кам көрөм. Ким коррупция менен бизге колго түшсө, ал түрмөдөн чыкпайт. Бүттү. Түрмөгө кетет. Мыйзамдын чегинде, мыйзамда каралган сроктор менен максималдуу түрдө түрмөгө кетет. Мурдагыда 2 ай жатып, 6 ай жатып, 1 жыл жатып чыгып кетпейт. Мына ушуну биз камсыз кылабыз. Биз бүгүн эртең айтабыз. Мына азыр эле ошол маселе боюнча мен карап келдим. Бүгүн эртең айтабыз, биз чоң чиновниктерди кармайбыз. Жакын күндөрдө бизде разработка этилип аткан, даярдалып аткан, уже ушуга чейин даярдалып келген көптөгөн биздин өзүбүздүн мероприятияларыбыз бар. Жакындан баштап биз чоң-чоң чиновниктерди, мамлекетте иштеген ушул финансыны колуна кармаган, элдин акчасын колуна кармаган, бирок туура эмес пайдалангандарды, эффективсиз пайдалангандарды, өзүнүн жеке оюна гана пайдалангандарды бардыгын жоопко тартабыз, тарткана катаал жоопко тартабыз. Атайын кызматтын төрагасы жумушу тууралуу айтып жатып, ден соолугу кетип жатканын дагы кошумчалады. Күнү-түнү иштеп калган учурлар дагы болот, дейт Ташиев. Кустуруунун натыйжасында УКМК 2 жылда 11 миллиард топтогон, анын баары мамлекеттин казынасына түшүп жатат. Акыркы 2 жылда 2020 жылы 1 жылда коррупциядан түшкөн акчанын саны где-то бир 200 миллионго жеткен эмес да. 200 миллионго жеткен эмес. 200 миллион эсептеп коёюн. 1 жылда. Ал эми биз мына 2 жылда 11 миллиардтан ашык акча топтодук. 11 миллиардтан ашык акча. Мындай акчаны мамлекетибиз дагы, биздин атайын кызматтар дагы өмүрү көргөн эмес. Өмүрү мындай акча топтогон эмес. Өмүрү мындай акчаны топтоп, ушуну мамлекетке пайдасын келтирген эмес. Булар кимдерден түшүп атат? Булар ошол эле коррупционерлерден түшүп атат. Биз азыр адамдык катнашуун азайттык. Кантип? Мына мен ачык так айта аламын. Мени эч ким бир сом акча алдың деп мени күнөлөй албайт. Бирөөдөн бир тыйын бир сом акча албайм. Мына келген акчанын бардыгын, түшкөн акчанын бардыгын мамлекетке жөнөтөм. Бардыгын шот аркылуу мамлекеттин пайдасына иштетем. УКМК төрагасынын билдирүүсүнөн кийин эгер бул олуттуу иш болсо, анда укук коргоо органдарынын көп кызматкерлери кармалып түрмөгө отура турганын кечээки жогорку кеңештин жыйынында депутат Балбак Төлөбаев айтып чыкты. Депутат муну казино менен байланыштырып, өкмөттүн кумарканалар боюнча айтканы ишке ашпаса, мыйзамды кайтарып алабыз, дейт. Көчөкү ГКМБнын төрагасынын заявлениясынан кийин эгер ушул серьёзный иш болсо, көптөгөн укук коргоо органдарынын кызматкерлери кармалып түрмөгө отуратты. Себеби Бишкектеги, Кыргызстандагы кумар оюндарын ким крышевать эткен барын элдердин баары эле билет. Эми мен конкретно сизди айткан жокмун, негизи айтып атам да. Өкмөт мыйзамды алып келатканда башында айткан,
2 миллиардтан ашык сом түшөт Кыргызстанга казинодон деп. Жылдын аягына чейин 2 миллиардка сайын сом түшпөсө өзү берген анализде. Мен ойлойм, жогорку кеңеш бул казиноны кайра кайтарып алганга да мыйзам чегинде укугу бар депчи. Биз экс чиновниктердин, экс губернатор, экс депутаттар мына алтыр лицензияны деген ушак чыгып атат. Алар байысын деп биз казино мыйзамын кабыл алган жокпуз. Депутат көтөргөн маселелерден кийин казино букмекердик оюн каналарга уруксат берүүнүн натыйжасында казынага 126 миллион сом түшкөнү маалым болду. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналга катталыңыз. Бизди Next TV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. УКМК оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбековдун жубайы Салкынай Алимбаеваны кармап, УКМКнын СИЗОсуна камады. Алимбаева 8 сааттык сурактан кийин кармалганын жанагы адвокат менен жолугушууга мүмкүнчүлүк берилген эмес. Ал эми бүгүн Салкынай Алимбаева коррупция боюнча айтылып жатканын анын жактоочусу 24 KG агенттигине билдирди. Ал Бишкек шаардык мэриясынан жер тилкеге мыйзамсыз алган деп шектелүүдө. Равшан Жээнбековдун уулу Азат Равшан 13 жаштагы карындашы үйүндө жалгыз калганын, өзү чет өлкөдө экенин билдирген. Кийинчерээк кызды туугандарынын бири алып кеткен. Апамды бүгүн күч менен УКМКга суракка алып кечкен бир нече саат мурун билдим. Ташиевдин үй-бүлө мүчөлөрүнө жана оппозиционерлердин аялдарына кысым көрсөтүү жөндөмдүүлүгү гана колунан келе турган иш окшойт. Убага келгенде так ошону өзү көрөт. Анын ата-энесине асылуу болбойт, башкалардыкына болобу? Ал эми саясатчы Равшан Жээнбеков үй-бүлөмө жасалган куугунтук саясий маданиятка дагы туура келбейт деп жакындарына куугунтукту токтотууну талап кылды. Саясий оппонентиңизди куугунтуктоо бир, ал эми анын жакындарын куугунтуктоо бул эч убакытта сизге кадырбарга алып келбейт. Саясий маданиятка да туура келбейт. Мындай көрүнүш Тажикстан менен Түркмөнстанда да жок. Үй-бүлө мүчөлөрүндү жана жакындарымды камоо, куугунтуктоону токтотуңуз. Равшан Жээнбеков оппозициялык саясатчы Генправат окуясы боюнча кармалгандардын бири. Учурда абактан Ленин округу боюнча Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкер катары шайлоого катышып жатат. Шайлоо ушул жекшемби күнү 28 майда өтөт. Бүгүн 26 майда Жогорку Кеңештеги бүтүн Кыргызстан фракциясы менен медиа коомчулук тегерек столго чогулду. Жыйында медиа эксперттер, ЖМК өкүлдөрү, өлкөдөгү сөз эркиндигинин абалын, коомдук талкууга коюлган массалык маалымат каражаттары жөнүндө мыйзам долбоорундагы тобокерчиликтерди талкуулады. Жыйында журналист Аскер Сакыбаева Орусиядан көчүрүлгөн жаңы мыйзам менен кесиптик журналистиканы жок кылуу аракеттери болууда деп билдирди. Ошондой эле бийлик жалаң фейк фабрикалар менен саясат жүргүзүүдө. Акыркы биз жашап аткан 2 жылдын ичинде биз 30 жыл ичинде мен жаш кезде жөн эле өкүнүп жүрүптүрбү сөз эркиндиги жок деп. Мына сөз эркиндиги жок канат бутагыбызды кыркып атат. Бутка чаап атат деп азыр айтышыбыз керек. Себеби болуп көрбөгөндөй системалуу кысым жүрүп атат. Мурда биринчи депутаттар, анча-мынча министрлер же болбосо бир президенттер Атамбаев мисалы үчүн айрым массалык маалымат каражаттарына миллиондогон сомго жыгып ал коомдо уудуу сөз болуп келсе азыркы түрдө мыйзам аркылуу системалуу түрдө бардык тараптан биздин канат бутагыбызды кесип атат. Коомдо кандай жашоо жүрүп калды? Бийлик өзүнүн ишин кандай жүргүзүп атат? Жалаң фейк фабрикалар менен өз кызыкчылыгын жүргүзүүнү өз сөзүн сүйлөтүүнү элге жеткирүүнү жалаң ошол фейк фабрикалар аркылуу жасап калды. Эркин журналист Канышай Мамыркулова бийлик тарабынан журналисттерди бөлүп жаруу болуп жатканына токтолду. Негизи мына 2-3 күн мурун болгону кактус маалымат берди, анан 1-2 блогер берди окшойт. Президент дейт өзүнө жакын тарапташтары менен жолугуп Атамбаевдин дейт Мадумаровдун жактоочуларына мындай сылык сыпа болгула деген пикирди айтты деп. Мына ушундан кыргыз журналисттери түшүнүш керек. Демек могу жерде чакырылбаган журналисттер биз өгөй балдар, ал эми чакырылгандар демек президентке жакын эл. Мындай бөлүп жаруу өздөрү айткандай 30 жылда болгон эмес. Мына ушуга биз жол коюп атабыз да. Ал эми депутат Айбек Осмоновдун пикиринде өлкөдө сөз эркиндиги жетиштүү. Жада калса айрым жумукалар чектен чыгып кетүүдө. Айтымында негатив маалыматтардын айынан элибиз жылмайганын токтотуп баратат. Буга позитивди жазбай жаткан журналисттер күнөлү. Ошондой эле депутат негативди токтотпогон жумукалар жабыларын билдирди. Биздин Кыргызстанда массалык маалымат каражаттар чаржайт болуп кеткен. Билгени деле билбегени деле көптөгөн маалыматтар тарап жатат. Эл ошонун билбей калды биздин эл.
негатив жана негатив. Туурасындагы, туура эмесиндеги состорума качыгып жатат. Өзбекстанда ошондой болуп көрсүнчү, эмне болот экен? Тартип болуш керек бардык жерде. Эгерде туура маалымат болгон болсо, ага да өзүнчө жакшы караш керек. Туура эмес маалыматтарды чыгарып, мамлекетке кошум кошуп, өзүн салым кошуп, жакшы деп элим, жерим, диним деп жүргөн адамдарды деле ууруга чыгарып койтот кээбирлер. Мамлекетке кызмат кылгандарды. Өмүр бою мамлекеттен уурда өткөндөргө баатыр берип койтот. Сөздөргө мен такыр кошулбайм үчүн. Мен айтып кеттим. Чындыгында биздин массалык маалымат каражатта жана соц тармактагы биздин интернет тассаң эле негатив деп. Бизде чындыгында негатив көбөйүп кетти. Туура ар бир адам өзүнүн оюн, пикирин билдиргенге укугу бар. Бирок массалык маалымат каражаттары ошолорду карап койсоңуздар деген маанида айтып кеттим. Сиз айтып жатасыз чалаң блогерлерди жана ошолор менен иштешебиз эле бизди жаап сала деп. Эгерде массалык маалымат каражаттары бирдиктүү боло бере турган болсо, келечекте жоголуп да калышы мүмкүн. Депутат Адахан Мадумаров бир учу адамды камоо суракка чакыруу менен коркутушса дагы 7 миллион адамды коркутуп басмырлоого мүмкүн эмес деген пикирин билдирди. Соңку мезгилдерде мына прокуратура баш прокурордун орун басары отурат айтып берсе керек, мына ушулардын берген маалыматына караңыздар, канча журналисттерди алып барып эле жөн эле алып барып туруп таштайт, бир жума отурат, биз дейт эсине келтирип коюп атабыз аларды дейт. Караңыз, расмий ушундай билдирүүлөр башталды. Эсине келтирип профилактика жасап атабыз дейт. Анан баары эле эрки күчтүү эмес экен да, ал жерден чыккандан кийин таптакыр башкача болуп чыгышып аткан азаматтар да бар да. Демек бул улуттук коопсуздук. Өз алдынча ой жүгүртүүгө кабилети бар жигиттер менен кыздардын баарын ушинтип башка чаап бетке чаап отурган болсо, эртең бүтүндөй Айтматов жазган маңкурт коому ушул коом болот. Арча медиа басылмасынын башкы продюсери Дмитрий Ложников ЖМКлар жөнүндө мыйзам кабыл алынып калса, журналисттердин ичинде цензура башталарын билдирди. Теперь у меня вопрос к властям, к чиновникам, к депутатам Жогорку Кенеши, депутатам местных Кенешей. Как вы собираетесь жить дальше и в каком информационном пузыре вы собираетесь жить? Дело в том, что если будет принят этот закон, то, во-первых, часть средств массовой информации, профессиональных, отпадет сразу, потому что не пройдут регистрацию, перерегистрацию, вернее, им не дадут это сделать, мы это понимаем. Второе, оставшиеся СМИ, профессиональные, там начнется такая самоцензура внутренняя, что никто из журналистов больше не будет писать ту правду, которую он пишет сейчас, и ту информацию, которую он знает сейчас. Никто не будет писать. Вы в каком информационном пузыре собираетесь жить? Дальше. Вы сейчас, когда у вас начинается рабочий день, вы какие средства массовой информации читаете, какие сайты вы открываете? Азатык, вернее, Азатык вы уже не открываете, потому что его уже заблокировали. Кактус Медиа вы открываете, 24 кичи открываете, Клоп, Фактчек, Булак, Апрель и так далее. Сайты профессиональных СМИ. Никто из вас не начинает рабочий день с сайта Кабара, чтобы понять, что происходит в стране. Вы все сейчас хорошо понимаете, что происходит в стране, и понимаете вы это благодаря профессиональным средствам массовой информации. Вы принимаете решения на основании того, что пишут профессиональные средства массовой информации. Более или менее адекватные иногда решения принимаете. Более или менее, не всегда. Но вы понимаете, что происходит в стране. Когда начнется самоцензура внутри СМИ после принятия этого закона, а она начнется. Эске сала кетсек, жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзамдын 5-чи варианты медиа коомчулуктун журналисттердин сын пикирин жана сунуштарын эске алынбастан даярдалган. Анда көз карандысыз журналисттерге басым көп экени айтылууда. Күн ичинде орун алган окуялар топтомушулар болду. Саламатта калыңыз.